Doğan assalamu alaikum. Birincisini kazdı aldık buyursa. Ertemen 8 boldu tuğanlar. Ertemenen 5'te dağı çıkıp gördüm, 6'da çıkıp gördüm. Bugün 7'de turup 7:30'da çıkıp 8'de mi lineye koydum. 6 minutda zakaz berdi. Yok pes koeffisient. Kar oju bu jawada, jağan suada biroq jere karabay datdı. Her kim özünü öyleyt degendey dvornikteri kar jawasa eken dese taksitler kar jasa eken zakaz kımbattayt деп ойлойбуз. Her kim özünün nemesini öyleyt. Аэропорт Внуково экен. Под Внуково, по-любому шашпай чыгышат. Да, ладно, все. Пока. Аклек açıldı тугандар. Вот аклек açıldı. Geçe шашылыш эле сенла толук билбей эле мындай эле чыгарып койгон элем. Себеби чыгыш керек болуп калды. Бул жер азырынча бош, бирок технический мойка болот. Аклека киргенде мойка кылыш керек. Ona тонировка кылып. Бул жер химчистка тугандар. Химчистка болот, полировка болот. Бул жер аклекага эки места. Бул жер тонировка. Тугандар, тонировка эконом класстагы машиналар. Экономда иштеп аткандар эмес, эконом класстагы машиналар 1,5 миңден башталат. 1,5 миңден. Акция бул. Кээ бир жерде 2 миң, 2,5 миң, аны сен алып болуп билгем, тактагам. Госпаласалар көп жерде 2 миң, 2,5 миңден. Bir ay госпаласы 2 миңден болот. Аклейкаларды полду мен тактагам. Канчадан кылышат башкалар? 13 миңден башталат. 10 миңден деп жазып атышат комментарий. 10 миңдик аклейка мен көрө элекмин. Иштеден чалып көрдүм көп жерге. 10 миңден көрбөдүм. Аклейка тоже эконом класстагы машиналарга 12 миңден. Госпаласа комплектке кирет. Уже комфорттон баштап, уже 14 миңден башталат. Комфорт класстагы машиналардан баштап. Тонировка болсо эконом класстагы машиналар ошол 1,5 миңден башталса, комфорт класстагы машиналар, комфорт класста иштегенге кирбейт. Комфорт класстагы машиналар бул Шкода Октавияда башталат, Елантрадан баштапчы. Алар уже 2 миңден башталат тонировка. Мына место полный даяр. Мен краска болсо полный даяр болуп калат ичи. Сухой туман тугандар. Сухой туман 500дөн болот. Мына жерге келип бересиздер. Мен кече ценасын толук билбей эле 1000ден чыгарыпмын. 500дөн болот экен. Онда сухой туман 2 түр болот экен. Арзаны, кымбаты. Ошол эл катары эле 500 экен арзаны. Пока кымбаты бизде жок экен. Бул наклейка желтый тугандар. Желтыйдын ценасы башка болуп калат. Желтыйда себеби материалы кымбат. Неге машинадан түшпөйсүз? Машинадан түшүңүз блок кылып коет дегендер үчүн. Тугандар, я сама деп атсам неге түшөбүз? Мына 1734 минутта. Сама мойкага, минуттерде кетип мойкага болчу. Бизнесте 29% алат десем көп ишенишпейт да. Көзгө коюм канча кылышын. 29,2% алат. Бизнесте ушундай. Ушундай көп комиссия алат. Рейтинг туганда 5. Мен көп деле иштебейм да. Он 15 минут дейт. Келгенде 30 минут деген болчу. Азыр 15 минут деп атат. Парковый самозанятый же болсо жана самозанятый болуп иштегиле деп атпайбы азыр. Государство налог водительдерден бизден налог албасы келип атат. Парковый самозанятый кылып иштетсе, водительдерди кандай кылып контроль кылат билбейсиң да. То ли парк төлөшөт дейт. Яндекске ченеме жөнөтүптүр. Парковый самозанятый болуп иштесе, ар бир водитель налогун өзү төлөйт деп. Лично мен өзүм кылып көрөйүн дедим. Парковый самозанятый басып, уже немеден чыккан да, уже баягы подключение болуп атканда. Чыксаң, жазсам, ошону бассам, вы не резидент РФ деп чыгып атат. То есть российский паспорт эмессиңер, россиян граждан эмессиңер деп чыгып атат. А негизи менде самозанятый аккаунтум бар дагы.
ошонун парковый самозанятый ошондо чыгып атат. Анан дагы ушундай болуп чыккан күндө дагы токундар закон боюнча парковый самозанятый бул закон боюнча 2 миллион 400 миң иштейт. 2 миллион 400 миң грязный. Күндүгө таксиге чыккан адам айына 400 миң грязный иштейт плюс-минус. Бул дегени 2 миллион 400 миңди ал күндүгө таксиге чыккан адам 6 айда эле түгөтүп коет. Ошондо самозанятый болуп иштеп, анан парковый самозанятый болуп иштесе, экөө бири-бирине ошо 2 миллион 400 миң бири-бирине мындай неме тиешеси жок болсо, эгер парковый самозанятый болсо, мисалы самозанятый болуп иштеп 2 миллион 400 миң толтуруп койгон, анан даже парковый самозанятый болуп иштесе да, бул 2 миллион 400 миңге мындай башка 2 миллион 400 миң толгондон кийин парковый самозанятый башка эсептелсе, значит иштесе болот. Парковый самозанятыйды кылса болот. Вариант бар да, мындай парк менен договор түзүп, парк өзүнүн мойнуна алып, агентский договор деп коет, түзүп, ушундай кылса болот. Бирок эгер 2 миллион 400 миң ушун парковый самозанятый же жөнөкөй самозанятый болуп иштесе, айырмасы жок болсо 2 миллион 400 миңден кийин уже жабылса полный. Бул вообще тур эмес да. Бул кантип 6 айдан кийин уже жабылып калат. Же күндүгө караш керекпи? Ну ладно. 1.21. Ушундай закондор, Россиянын закону бири-бирине каршы келе берет. Түшүнбөйсүң. Неге ойлоп мындай чыгарышат? Эми буларга деле аз түшүнүп турам. Булардын акыбалы оор. Буларга бюджетке акча керек. Түшүнсө болот. Ошондой жагы болуп атат. Чоң-чоң парктарга чалдык. Орустардын паркына чалдык. Забейте деди. Эчтеке кылбагыла деди. Кичинекей парктарга чалсаң, ошондой кылыш керек. Ушундай кылыш керек. Айла жок, ушундай кылдырып атат дейт. Кийин азыр болсо эптеп иштей берсең, не кылса ошосун иштей бересиң деп атышат. Кийин уже 2-3 жылдан кийин полный текшерип калса ушуларды парктын мойнуна, ИПшниктин мойнуна налог илет дейт. 10 миллион, 20-40 миллион налог илип коет ошол иштегенине карап. Анан кийин отура бергиле деп атат. Чоң парктар болсо чалсак, забейте дейт, иштеке кылбагыла дейт. Бул жерде вообще түшүнүксүз нерсе көп. Пусть пока время покажет, пока что неме кылбагыла, ора болбогула деп атат. Да түшүнүксүз ушундай жагы бар. Ошон үчүн туугандар, парковый самозанятый боюнча дагы видео чыгарайын деп атам. Толук көргөзүп, кандай договор болот. Маалымат жок болуп атат. Башкаларда да ушундай видео чыгара албайт, значит маалымат жок. Ошого айтарым, убакыт көргөзөт, башка эмне кылабыз? Внуканы кыйла удобный кылып коюптур. Бар дагы эле. Вторая линия, первая линия деп заказ берип калыптыр, жакшы болуптур. Вторая линия дегенде мына экинчи линияга кирсеңер, бул жерде пробка азыраак. Антип кете беришет. Парковка место алып коюштур, өтө сон. Вторая линия А11. А11 болгондо онун тушуна токтошум керек экен. Тяньшань, Сколково, да? Пожелаем их поездки. Жүдөттүң эзип ал кезде эсимде сырыңды билемин күч алып учалам жылмайган кезиңде элдешип урушуп кече күнү колумду тиштегилеп эркелеп эричип мени күтөмүн суранан бери терек келчи дедиң өлүм коркпо мен чагылган октой бирок каламын токтоп ал болсо мени жоктоп жүрөгү сүйөмүн деп соккон сүйгүнү бунчукпайт коркок турасың жалында оттой туданган кып-кызыл жоктой сол жагым оң жагымда калып эле боло беремин сага дайым келес ой тумсуруп манай түшүп калган ой башкасы Это где-то здесь, да? Ага. Сколково. Так. Өзү негизи 36 мүнөт, же 40 мүнөттө берди эле. Паровоз кишиси өлүп калып, 48 мүнөттө келдик. 2150-гө. Saat уже 10 болуп калды. Бул жерден заказ кармайбыз. Бул Сколково эзи юго-западда заказ көп. Домойго заказ берди го.
Себеби бүгүн үйгө барышым, ишке барышым керек. Неме жок. Диспетчерге ухандой. Аяка келген көрөбүз. Ушул заречеден берди. Тонар мына неме боюнча жетиш подача 5 минут сүйлөп, реклама боюнча бир сөз сүйлөйүн деген, ушу айтып коеюн деген немем бар эле. Ушул учурдан пайдаланып айтайын. Реклама тартып атпаймынбы? Рекламага чакырышат. Не только таксиге тиешелүү эмес, чайхана, жумуш боюнча жазып беришет. Мен именно такси боюнча таксиге тиешеси эмес болсо тартпайм деп айтам да. Реклама мисалы кыргыздардыкын өзүбүздүкүн 10 миңден тартам. Кээ бирлерге 8 миңден калып кеткен илгерки сцена боюнчачы. Кыргыз эместердики мисалы жаңы сунуштап атканда 12 миңден 15 миңге чейин сунуштап берем. Смотря ким. Кече Карт Ситини тарттым, жагайсын тарттым, эсимде жок. Карт Сити да. Ошол күнү мен барсам, өзү арендага чакырган. Барсам, Манас Кейж тартып кетти. Да, ким бирөкөлөр тартып кетти деди. Азыр только выкупка да тартыш керек деп калды. Ладно, атай баргандан кийин деп тарттым выкупка. Полный ценаны мен мага чалганда эле, жазганда эле айткам. Полный ценаны мага условиян көргөзүшүң керек деп айткам. Условиян көргөзбөсөм мен барганда да условия мынаны нерсени айтпай эле кой десе, мен сени тартпайм да. Силерге уара болбосун деген ойдо мен. Ушулар уара болбосун, полный ценаны көрсүн, анан келсин деп. Как она есть чыгарып тарттым, киргиздим, комментарий толуп кетти. Бул деген блогерлер Олег Тинков деген бирөө айтканда бирөөсү умничать деп жазып атат, типа бирөөнүн цитатасын колдонуп, блогерлер ата-энесин сатат акча десең деп. Ошондой комментарий жазганда да силерге Омар Хаямдын фамилиясын ыйгармакмын. Ушулар уара болбосун деп. Бир жагынан карасаң, мына ошо видео чыкты, комментарий жазды. Манас Кейжин ошо видеосун таап көрдүм ошо күнү. Алмал көп видео чыгарат го. Көрдүм, вообще түшүнүксүз. Так маалымат жок. Жөн береткен сендикте көргөзгөнмө. Себеби булар таза рекламщиктер билет, эмнени айтыш керек, эмнени айтпаш керек экен. Силер уара болосуңарбы, кийин кандай комментарий жазасыңар, кийин барып иши жок. Бардыкы просмотрга керек. А мен уара болбосун ушулар деген мааниде чыгардым. Ойлонуп кетесиң кээ мен деле ошентип чыгарып койсом, айтпай турган нерсесин айтпай. Нафиг мен ушинтип жаман көрүнөм буларга депчи. Эми жаман көрүнбөсөң тартпай эле кой да дешиңер мүмкүн. Туугандар, YouTube канал иштетип, бул деле өзүнчө бир жумуш да, бул оңой нерсе эмес. Жумуш, ушунча аракет кылып, убакыт кетирип, монтаж кетирип, видео тартып, оборудование, компьютер, камера алып, кардасың, анан анча реклама тартып иштеш керек да, туурабы? YouTube акча төлөбөйт. Ушундай дешиңер мүмкүн. Бул жөн гана бир реклама. Мен ол машинаны аласыңар, албайсыңар, мага негизи интересно эмес. Албаганыгар жакшы, эгер силерге жакпаса. Болгону ошол условияны толук көргөзүп аткан мени жаман көрбөгүлө. Мен силерди уара болбосун деген эле менде ой. А жок, мага айырмасы жок ушулар. Уара болсун ушулар, эптеп просмотр көрсүн, барып мен атыма барсын деп неме кылган болсом, мен дагы силерге айтпай турган нерсесин айтпай чыгарып коймокмун. А жок, менде андай ой жок. Ошого мына ал Омар Хаямдын фамилиясы ыйгарылгандар. Комментарий жазарда ойлонуп жазсаңар, сөгүнүп бирдекелерди жазып бербей, ата-энени аралаштырып. Кара, айрылышкан жолумузду кара. Кимдер калды соңумузду кара. Ким кубанып калды, кимдер жылап калды. Кара, кош дедим. Кошташкан көздөрүңө кош дедим. Кенелі кездеріңе қош деді. Бұлыңызға ешік ашып бердім. Бірөсіне ешік ашып бербейсің, бірөсіне ашып бересің. Бұл деген жұмыс ушундай. 30 минута, 1700. Чертановская улица. Прайский метро жаққа келдім. 8-де ішті баштағам, саат 10-дан 46 өтті. 11 деп қолы. 3 саатта 4000 рубль иштедим. Ата мага чалып кечке жанды койбой жатты. Ошол тоондар ийгилик кийинки түрдө көрүшкөнгө чейин. Мен бүгүн Уступинский проезд 5-тем. Негизи күндүк эле ушул жердем. Таксопарк, аптека ушул жерде, полный ушул жерде жүрөм. Алло. Алейкум ассалам. О, паттам келип. Кош дедим.